Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамду лиллях. Вассалату вассалам аля расулиллях. Аллахумма аллимна ма янфауна ванфа'на бима аллямтана ва зидна илман нафиан. Урматту окуучулар, бүгүн кайра эле Абу Ханифа рахматуллах алейхинин Аль-Фикхул Акбар аттуу китебинин сабагыбызды уланмакчыбыз. Өткөн темабызда биз Куранда жана хадисте келген муташабихат аяттар тууралуу өттүк. Аларга биз кандай ийман келтиришибиз керек, кандай ишенишибиз керек тууралуу баяндадык. Албетте китепте келген 1-2-3 гана мисал айтылган. Бул Фикхул Акбарда калган мисалдарды дагы, мисалга Рахману Аларши Истава дегенди дагы жана башкасындагы түштү деген асмандан түшөт деген хадистерди дагы бардыгын мына ушул жогоруда айткан эрежеге салышыбыз керек. Ал эреже кандай эле? Биз ошол мутаватир жол менен келген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын хадистерден сахих булактар менен, сахих мындай жатканда санат менен, силсила чынжыр менен бизге жеткен хадистерге биз ийман келтиребиз, аны жокко чыгарбайбыз. Болгону аны ийман келтиргенден кийин анын биз сырткы маанисин, лексикалык маанисин Кудай Таалага ыйгарбайбыз, аны алып салабыз. Себеби лайса камислихи шайун ва хуа самиул басир деген жана башка танзихат, жанагы Кудай Тааланы аруулаган, тазалаган кемчиликтерден, пенделердин сыпаттарынан тазалаган аяттар менен ошол сырткы мааниси дене мүчөсүн туюнткандарды эмне кылабыз? Чыгарып салабыз. Да анан калган маанилеринин неме кылабыз? Калган маанилерини эгер оболку аалымдарыбызды айта турган болсок, тек гана мунун маанисин жападан жалгыз Кудай Таала деп билеп айтабыз. Ал эми мутаахир аалымдардын көз карашын ала турган болсок, булардын көз карашы боюнча эмне дейт экенбиз? Мына ушул ыяттан максат ошол сүйлөмгө жараша бул кудрет болушу мүмкүн же нимат болушу мүмкүн, ошол сүйлөмгө жараша таавил кылабыз дедик. Таавилдин дагы Куранда таавил кыла турган аяттар, хадистер бар экендигине дагы сахабалардын дагы таавил кылгандыктарын айтып өттүк. Эми келип токтогон жерибиз Абу Ханифа рахматуллах алейхи минтип айткан. Бисмиллахир рахманир рахим. وَلَا يُقَالُ إِنَّ يَدَهُ قُدْرَتُهُ أَوْ نِئِمَتُهُ لِأَنَّ فِيهِ إِبْتَالَ الصِّفَةِ فَهُوَ قَوْلُ الْقَدَرِيَةِ وَالْإِئْتِزَالِ Allah Ta'ala'nın yadı, anın kudreti ce nimatı deyip айтылбайт. Sebebi müntib айтууда sıfatlı жокко чыгаруу болот. Ал эми жокко чыгаруу кадария менен жана мутазиля агымдарынын көз карашы дейт. Абу Ханифа рахматуллах алейхинин мына ушул сөзүн биздин доорда жашап аткан псевдо салафилер, хашавилер дейли, мына ушулар бир бизге каршы бир курал катарында колдонушат. Мына Абу Ханифа рахматуллах алейхи айткан ят деген сыпатты кудрет дегенге болбойт, нимат деп айтууга болбойт, силер кудрет дейсиңер, нимат дейсиңер. Андыктан Абу Ханифа мазхаб менен, Абу Ханифанын акидасы менен Имам Матуридинин акидасы эки башка. Силер өзүңөрдүн Абу Ханифанын мазхабыбыз деп аны четке кагып, берки кийинки аалымдардын сөзүн аласыңар деген бизге бир каршы ушул сөздү далил катарында колдонушат. Урматтуу окуучулар, биз мындай көз боёкчулуктарга, мындай алдоолорго алданбашыбыз керек. Бул сырткы маанисин көрүп алып эле ушундай бизге каршы колдонуп аткан нерселер булар. Бул жердеги Абу Ханифа рахматуллах алейхинин ият деген сыпатты кудрет же нимат деп гана чектеп чечмелөөнүн дурус эместиги тууралуу мындай айткан эмес. Бул жерде Абу Ханифа рахматуллах алейхинин максаты ият деген сыпатты тек гана кудрет маанисинде же нимат маанисинде гана берет деген мааниде чечмелеш мүмкүн эмес деп айткан. Ал эми эгерде биз ошол сүйлөмнүн жүрүшүнө жараша, сүйлөмнүн мазмунуна жараша биз ият деген сөздү кудрет деп туруп, мындан башка нерсенин да мааниндагы ыктымалы бар болот деп айта турган болсок, балким биз ият деген ятты кудрет десек ал нимат эле, балким ият нимат десек ал мүлк болушу мүмкүн эле деп чечмелей турган болсок, муну Абу Ханифа рахматуллах алейхи дагы буга уруксат берет. Абу Ханифанын бул жердеги сөзүнүн максаты бир мааниде гана чектеп которуу. Ошол мүмкүн эмес дейт. Ошондуктан Абу Ханифа эмне деп жатат? Вала юқалу инна ядаху кудратуху. Аллахтын яды анын кудрети деп айтууга болбойт. Чектеп айтсаңыз болбойт. Же анын нематы гана деп айтууга болбойт.
Биз эмне дейткенбиз? Биз мындай чектебейбиз. Биз Ахли Суннат вал Жамаат Матуриди акыйдасында биз Кудай Тааланын ият деген сыпатын эч качан чектеп айтпайбыз. Мазмунуна жараша ятты кудуреттешибиз мүмкүн. Бирок ошол эле учурда эмне дейткенбиз? Мындан башка дагы мааниси бар деп айтабыз биз. Ошондой чечмилейбиз. Ошон үчүн буну бизге каршы колдонуу аябай туура эмес болуп калат. Себеби анан бул жерде Абу Ханифа рахматуллахи алейхи Мутазила агымына жооп айткан. Мутазила агымынын көз карашы боюнча алар ошондо ят деген сөздү кудурет гана деп же неэмат гана деп чектеп которгондуктан бул ошолорго жооп айтылган маселе. Бул мындай которууга такыр эле тавил кылууга болбойт деген мааниде эмес. Ошондуктан муну бизге каршы колдонуулары туура эмес. ولكن الوجه واليد والنفس صفات الى كيف бирок вожх яд нафс аллах тааланын сыпаты аларды кандай деп айтууга болбойт абу ханифа рахматуллахи алейхи мутазила агымынын таавил кылгандыгын тыйгандан кийин ахли сунна дуал жамааттын мазхабын баяндап мындай деп айтып жатат яд вожх нафс аллах тааланын сыпаттары анткени аллах таала Алар менен өзүн өзү Куран-ы Каримде сыпаттаган. Болгону анын мааниси эмне дейбиз биз? Дене мүчөсү эмес. Мына ушул себептен Абу Ханифа аларды ятты вачты нафсты кандай деп айтууга болбойт деп сөзүн уланткан. Эгерде биз буларга кандай бул кандай ият, кандай важх дей турган болсок, манда биз эмне деген болобуз? Мына ушул яттын лексикалык чыныгы мааниси не лексикалык мааниси кол, ошол кол деген болобуз, бирок формасы кандай деп сурагандай болуп калабыз. Же важхтын лексикалык мааниси жүз бет боло турган болсо ошо кандай формадагы жүз бет деген болуп калабыз. Мына ошол себептен Абу Ханифа рахматуллахи алейхи эмне деди? Алла бул сыпаттар менен Аллах Таала өзүнө өзү сыпаттаган болгону булардын лексикалык мааниси максат эмес. Ошондуктан буларга кандай деген суроону койгонго болбойт. Себеби кандай деген суроо, кайфа деген суроо бир нерсенин акыбалын, бир нерсенин сыпатын билүү максатында, абалын билүү максатында колдонула турган бир суроо белгиси болуп эсептелет бул. Бизде суроо белгиси дейбиз мына. Ошондуктан мындай нерсени тек гана эмнеге колдонулат? Жанагы эмнеде денеси болсо, жисим болсо, мына ошондой нерселерге колдонулат. وغضبه ورضاه صفتان من صفاته تعالى بلا كيف Аллах Тааланын газабы менен ридосу ыраазы болуусу. Аллах Тааланын сыпаттары болгону аларга дагы кандай деп айтылбайт. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул сөзүндө Аллах Тааланын газап жана ридо деген эки сыпаты бар экендигин моюндаган. Чындап эле Куранда дагы, хадистерде дагы Аллах Тааланын газабы жана ыраазы болуусу тууралуу эмне болгон келген. Биз аларды моюндайбыз. Ошол аят муташабихат келген бардык аяттарды, хадистерди эмне кылабыз биз? Ооба, биз ага ийман келтиребиз. Бирок Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул эки сыпатты дагы кандай деп айтууга бул кандайча газап кылуу, кандай ыраазы болуу деп деген суроо айтылбайт деген. Себеби булардын илимини, булардын маанисини Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул сөзүндө тек гана Кудай Таалага тапшырган. Башкача айтканда мунун маанисини газап менен ридонун маанисини жападан жалгыз Кудай Таала гана билет деген мааниде. Бул дагы муташабихаттарга кирет. Эмне себептен? Себеби газап менен ридо, газап менен ачуулануу деген деди газап. Ридо деген ыраазы болуу. Бул адамдын жан дүйнөсүндө жаңыдан пайда боло турган нерселерден эгерде мындай түз лексикалык маанисин алсаңыз. Мындай нерселерди Кудай Таалага эмне колдонууга болбойт. Себеби газап деп адамдын өч алуу үчүн кыжырыны келип, канынын кайноосун эмне кылат айтат. Ал бирөөнү жек көрүп, тынчсыздануудун натыйжасында келип эмне болот пайда болот. Ал эми ыраазы болуу бул сылыктык, сүкүт кылуу, кубануу деген мааниде кубанууду айтат. Ошондуктан Кудай Таала эмне дейбиз? Аллах Таала жаралмыштын сыпаттарынан аруу жаралмыштын сыпаттарын Кудай Таалага колдонууга эмне болбойт. Мына ошол себептен Абу Ханифа эмне деди? Кудай Тааланын газабы менен ыраазы болуусу, ачуу менен ыраазы болуусу бул Куранда келген эмелеге биз ыйман келтиребиз, бирок буларга кандай деген суроону айтпайбыз. Мунун маанисини эмне дейбиз? Жападан жалгыз Кудай Таала гана билет деген маанини айтабыз дейт. Халакаллаху тааля ашйаа ля мин шайин. Аллах Таала бардык нерселерди жараткан. Болгону жаралмыштан мурун бар болгон нерседен жараткан эмес. Халк деп
халық деп. Бұл жоқтан бар қылуын айтады. Халақа деген сөз, бірнесе жоқ әлі кейін жаратты деген сөз. Демек Аллах Тағала заттарды, абалдарды, мысалға қимыл әрекетті, тоқтоны, жарықтықты, қараңғылықты, жақшылықты, жамандықты, асманды, жерді жаратқан. Бірақ бұларды бір башқа өзектен не қылған емес, жаратқан емес. Аллах Тағала ұйық Құран-ы Кәрімде бұл туралы мінтип айтады. Юсуф сүресінің 101-ші аятында. Ауузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Фатира ас-самавати вал-ард, анта валийи фид-дунья вал-ахира. Асмандар менен жердин жаратуучусу болгон, сен дүйнөдө да, акыретте да менин немсиң, эгемсиң, менин кожоюнумсуң дейт. Бул аятта фатир деген сөздүн мааниси үлгүсүз, өзөксүз, жоктон бар кылып жаратууну айтат. Фатара дегеннин мааниси, фатара дегеннин мааниси бир нерсени өзөксүз, үлгүсүз, жоктон бар кылууну эмне кылат? Фатара деп коёт. Жаратты, ушундай жаратты, фатир. Ошо фатир деп ошонун жаратуучусу деген сөз. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул сөзүндө философтордун, файласуфтардын деле пикирлерине жооп айтат. Алардын көз карашы боюнча жаратуучу бардык нерселерди эзелки бир заттан жараткан дейт. Аны хайула деп коюшат да. Хайула деген сөз бул грек тили. Анын мааниси негиз, өзөк, зат деген сөз. Философтордун бул сөздөрү, бул айткан сөздөрү жөн эле бир кыял жана батыл, туура эмес. Анткени Аллах Таала ыйык Куран-ы Каримде айтат. Хадид сүрөсүнүн 3-чү аятында хувал аввалу вал ахир. Аллах Таала алгачкы жана акыркы дейт. Алгачкы дегенде анын башталышында эч бир башы жок. Аны менен чогуу башка нерсе болгон эмес деген маанини болуп жатат, берип жатат азыр ушул аят. Жана эң акыркы дегени бардык нерсе жок болгондо кайра эле Кудай Таала калат деген сөз. Бул бир далил. Экинчи далил Аллах Таала Раат сүрөсүнүн 16-чы аятында айтат. Кулиллаху халику кулли шайин. О Мухаммад сен айткының, Аллах бардык нерсенин жаратуучусу. Бардык нерсенин деген ичине жанагы бул философтор айткан жанагы хайула жана грек тилинде айтканда өзөк негиз деген нерсе дагын ал да эле учунун ичине кирип кетет. Кудай Таала анын дагын жаратуучусу болуп эсептелет. Андан кийин Аллах Таала тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дагы мынтип айткан хадиси бар. Бул хадис Сахих Бухарида келет. Кала كان الله ولم يكن شيء غيره الله بار эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтты Аллах бар эле андан башка эч нерсе жок болчу дейт Сахих Бухари дагы бир риваятта كان الله ولم يكن شيء قبله Аллах Таала бар эле андан мурун эч нерсе болгон эмес дейт башка бир риваятта имам Ахмадтын риваятында كان الله قبل كل شيء Кудай Таала бардык нерседен мурун бар болчу дейт Бул аяттар жана хадистердин бардыгы Аллах Тааладан башка бардык нерсенин жаңыдан пайда болгондугуна далил болот. Анткени бардык жаңыдан пайда болгон нерсе өзүдөн мурун барлыгы эзелки болгон жаратуучунун жаратуусу менен эмне болот? Пайда болгон болот. Ва кана Аллаху алиман фил азали лил ашйаи кабла кауниха ва хуа аллази каддара аль ашйа ва кадаха. Аллах Таала бардык нерсени жок кезинде билген. Жаратылуудан мурун, бар болуудан мурун бардык нерсени эмне кылган? Билген. Ал бардык нерсени тагдыр кылып өкүм кылган дейт. Бул сүйлөмдө Абу Ханифа рахматуллахи алейхи Аллах Тааланын билиминин эзелки экендигин дагы бир жолу бекитип айткан. Анткени билбей туруп жаратуу эмне эмес? Мүмкүн эмес. Жөн эле бир мисал катарында айта турган болсок, мисалга бир телефон. Телефон, кол телефон мисалга. Ушул телефонубуз ушуну бир адам эмне кылды? Жасап чыкты. Мына ушул жасагандыгы үчүн ада белгилүү бир илим болуш керек. Ошол илими бар адам гана телефон жасап чыгарат. Же болсо велосипед дейли, же башка кандай нерсе болбосун. Ошол маалыматы бар адам гана бир нерсени эмне кылат? Жасап чыга алат. Маалыматы жок адам, саватсыз адам эч качан телефон жана башка мисалы компьютер же башка нерсени жасап чыгууга неси жетпейт, алы жетпейт. Мына ошол сыяктуу эле биз эми салыштырбайбыз Кудай Тааланын пендеге. Болгону мисал берип туруп мындай түшүнүктүү болуш үчүн айтып жатабыз бул нерсени. Ошол сыяктуу эле не дедик биз? Жаратуу илимсиз жаратуу не болбойт? Мүмкүн эмес. Кудай Таала билген бардык нерсени анан эмне кылган? Ошону жараткан. Аллах Таала бул тууралуу мынтип айтат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله بكل شيء عليم. Hucurat suresinin 16. ayetinde
Аллах бардык нерсени билүүчү дейт. Мүлк сүрөсүнүн 14-чү аятында Ала яалему ман халак, Аллах өзүн жараткандарын билбейби? Бул истифхам такрир деп коёт. Аллах Таала өзүн жараткандарын билет деген маанини берет бул. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул айткан сөзү Абу Ханифанын Джахм бин Сафвандын сөзүнүн туура эмеске чыгарган ушул сөзүндө. Анткени анын айтымында Аллах Таалада эзелки илими жок. Тескерисинче анын илими маалыматтардын санына жараша жаңадан пайда болгон илим дейт. Махлук сыяктуу да. Мисалга мына биз бүгүн бир аз китеп окуйбуз, бир маалымат алабыз. Эртең китеп окуйбуз, экинчи маалымат алабыз. Ошондой махлукка салыштырат. Эмне дейткен? Анын илими маалыматтардын санына жараша жаңадан пайда болгон эми. Ар бир жаңы маалымат чыкканда Аллах Таала ал маалыматка байланыштуу жаңы илим пайда болот Аллах Таалада дейткен булар. Ушундай түшүнүктөр бар. Бул ишеним туура эместигине жогоруда дагы эмне кылдык? Аяттар эмне болду? Далил болот. Андан мурун дагы аяттарды эмне кылганбыз? Алим деген сыпатта келтиргенбиз. ولا يكون شيء في الدنيا ولا في الآخرة إلا بمشيئته وعلمه وقضائه وقدره وكتبه في اللوح المحفوظ ولكن كتبه بالوصف لا بالحكم. Дүйнө жана акыретте бардык нерсе Аллах Тааланын каалоосу, илими, өкүмү, белгилеп коюусу жана лаухул махфузда жазып коюусу менен гана болот. Болгону ал сыпаттап жазган, өкүм кылып жазган эмес дейт. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул сүйлөмдө Аллах Тааланын билимини, каалоонун толук экендигин дагы бир жолу баса белгилеп кеткен. Ошондой эле бул сүйлөмдө эки агымдын сөзүнүн ката экендигине жооп айткан. Аларды төмөндө ар бирини өзүнүн ордунда эмне кылабыз айтабыз. Абу Ханифанын айтканына төмөнкү аяттар далил болот. Аллах Таала ыйык Куран-ы Каримде, ыйык Куран-ы Каримдин Ниса сүрөсүнүн 78-чү аятында минтип айтат. Кул куллун мин индиллах. Аларга айт, баары Алладан деп айт. Жашооңузда болуп жаткан бардык жакшылык, жамандык, ысык, суук бардыгы Кудайдын эмнеси менен экен? Кудай тараптан болот дейт. Башка аятта Аллах Таала Ясин сүрөсүнүн 12-чү аятын айтат. Ва куллу шейин ахсайнаху фи имамин мубин. Бардык нерселерди айкын имамда, башкача айтканда Лаухул Махфузда биз тактап койгонбуз дейт, жазып койгонбуз дейт баарына. Тауба сүрөсүнүн 51-чү аятында кул ла юсибана илля ма катаба Аллаху лана. Бизге Алланын жазганы гана жетет. Кудай Таала тагдыр кылып койгон нерсе гана биздин башыбызга келет деп жатат. Бул тууралуу тафсир Табари, Насафилерди ачып карасаңыздар болот келечекте иншалла. Башка аятта Аллах Таала эмне дейт? Хадид сүрөсүнүн 22-чү аятында ма асаба мин мусибатин фил арди ва ла фи анфусикум илля фи китабин мин кабли ай набраха инна залика ала аллахи ясир. Макулуктарды жаратуубуздан мурун китепте жазылып коюлган кайгы жана кайгы гана жерге жана силердин жаныңарга келет дейт. Чындыгында бул Аллага жеңил дейт. Мына бул аятта дагы тагдырдын бар экендигине эзелтеден жазылган экендигине эмне болот бул аятта дагы далил болот. Бирок Аллах Таала бардык ошол боло турган иштерди жазганда эч нерсе эмне болгон? Жок болгон. Эч нерсе жок болгон тагдыр кылып жазганда Аллах Таала аларды Лаухул Махфузда келечекте кандай болорун эмне кылган сыпаттап жазган. Башкача айтканда ар бир нерсенин узундугун, туурасын, сулуулугун, чоңдугун, кичинелигин, өңүн, ысыктыгын, сууктугун, каалоон, кесибин эмне кылган сыпаттап жазган. Мисалга Асан дейли. Асан адеп акылактуу, өз эрки менен иман жолуна түшөт жана ибадат кылат деп айткан. Өкүм чыгарып жазган эмес. Тактап айтканда Асан мусулман же капыр болсун, бай же кедей болсун деп өкүм кылып жазган эмес. Эгерде Кудай Таала өкүм кылып жазганда Асан ыктыярлуу болмок эмес. Тескерисинче робот болуп калмак, мажбурланган болмок. Анткени Аллах буйурган нерсе шексиз иш жүзүнө ашат. Аллах каалаган нерсе бул дүйнөдө биз каалайбыз иш жүзүнө ашат. Эгер мажбурланган болсо анда анын намаз окуу, зекет бер деп айтуу бул жөн эле бош сөз болуп калат. Кудай сактасын, Аллах Таала бош сөз айтуудан эмне аруу. Жөндөн жөн эле сени орозо тут, зекет сен ыктыярың жок болсо, мисалга роботто программа болот. Бир темирди бир жерден эки жерге ташыйт дейли.
Роботтун иши ошол. Башка нерсени буйурсаң алар кара албайт. Ал ошондой. Же болсо жансыз, органикалык эмес зат. Аны сиз кыймылдатсаңыз кыймылдайт. Ал эч нерсе кыла албайт да. Мына ошол сыяктуу, эгерде мисалы роботту мисалы бергенибизде караңыздар. Эгерде роботту биз айтады бир темирди экинчи жерге ташыйт. Аны айтсак бар үйдү шыпыр десең, үйдү шыпыр алабы? Шыпыр албайт. Ал бул айткан сөзүбүз бир маанисиз бош сөз болуп калат. Ошол сыяктуу эле эгерде адам баласында эрки болбогондо, ага Кудай Таала эрк бербегенде, ыктыяр бербегенде, анда Кудай Тааланын сен намаз оку, орозо тут, арыктан алыс бол, зинадан алыс бол деп айткандыгы бул орунсуз болуп калмак. Кудай Таала орунсуз бир пайдасыз сөз айткандан аруу зат. Ошон үчүн урматтуу окуучулар, биз эч качан эмне кылбашыбыз керек? Жанагы мажбурлоо менен немени бири-бирге байлап койбошубуз керек. Эч ким, эч кандай эме болгон эмес, мажбурланган эмес. Тагдыр деген сөз мажбурлоо менен эч бир нерси жок, байланышы жок нерселерден. Кыскасы бул сөзүндө жогоруда айткан биринчи агымга жооп айткан. Алар кадария агымы. Кадария агымы бул агымдын көз карашы боюнча тагдыр деген сөз жок дейт. Адам баласы өзүнүн немесине тагдырын өзү жаратат дегендей түшүнүктөрү бар. Эми биз айткан сөздөрүбүзгө адам баласы эрктүү экендигине, ыктыярлуу экендигине далил Аллах Таала мындай дейт. Ва нуяссирука лил юсра. Аа сүрөсүнүн 8-чи аятында. Сага биз сага эмне кылдык? Сага жеңилдикти, башкача айтканда ислам жолун оңой кылабыз дейт. Бул аятта Аллах Таала жеңил кылабыз деген сөзү менен пенденин ыктыярлуу эрктүү экендигине ишара кылган. Андыктан эгерде пенде кандайдыр бир ишти максат кылса, Аллах Таала ал ага иштин себептерин эмне кылып коёт? Оңой кылып берет. Дагы бир жолу урматтуу окуучулар, эскертип айтып кетишибиз керек. Мажбурлоо менен бул теманын неси жок, эч кандай билүү менен мажбурлоордун ортосунда неси жок, эч кандай байланышы жок. Анткени илим бир нерсени ачуучу сыпат болот. Бирок ал нерсеге таасирин тийгизбейт. Мисалы, эгер биз бир сокур кишинин жолдо кетип жатканын көрүп, ал жолдун акырында чуңкур бар экендигин билип, өзүңүздүн оюңуз менен ал киши чуңкурга түшөт деп жазсаңыз, мында карайсыз да эми кетип атат. Бир секундта мынча жол басып атат. Азыр барат да тиги жолдун акырындагы чуңкурга эмне болот? Түшүп кетет деп. Мына ушул билгениңиз жана жазганыңыз ал кишинин чуңкурга түшкөнүнө таасирин тийгизеби? Албетте жок. Таасирин тийгизбейт, эч качан тийгизбейт. Анткени илим бир нерселердин, ардык нерселердин акыйкатын ачуучу сыпат, ага таасирин тийгизүүчү сыпат эмес. Сиз ага таасир тийгизбедиңиз, ал киши өз эрки менен барып жол басып барып ошол жерге кулап түштү да. Демек Аллах Тааланын өзүнүн илими менен эзелтеден пенденин кайсыл жолду тандаганын билип, аны каалап лавхул махфузга эмне кылган жазып койгон. Билет. Мисалыга Жумадыл мына ушундай нерсени тандайт, ушул жол менен жашайт деп туруп эзелтеден билген, ошону автобиография кылып эмне кылып койгон? Жазып койгон деген мааниде. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи жогоруда айткан сөздүн акыркы сөзү менен Жабария агымынын сөзүн дагы эмне кылган? Кайтарган. Аларга дагы жооп айткан. Анткени Жабария агымынын көз карашы боюнча адам баласында ыктыяры жок дейт. Ал органикалык эмес заттар сыяктуу болот дейт. Кайра жогоруда айттык бул тууралуу тагдыр темасында дагы жогоруда айтканбыз. Мына ошону дагы бир сыйра карап чыксаңыздар жакшы болот. Эскертүү катарында биз Матуриди акыйдасы боюнча тагдыр кескиндүү жана шартка байланган болуп экиге бөлүнбөйт. Ушуну эске алышыбыз керек. Башкача айтканда эгерде паланча ишти тигинде ишти кылганды, мисалга асан тигинде ишти кылганда мындай болот эле, кылбагандыктан мындай болуп калды деген сөз бизде жок. Ошондой эле Матуриди акыйдасында өмүр узарат, ырыскы көбөйөт дегендин мааниси чындап эле өсөт, узарат эмес. Ал берекелүү болот деген мааниде. Албетте бизде дагы Ахли Суннат ва Жамааттын көз карашында болгон кээ бир маселелерде гана мындай пикир келишпестик болгон. Бул пикир келишпестиктер бир немеге бидатчыга чыгара турган деңгээлдеги пикир келишпестиктер эмес. Кээ бири мындай сөз жагынан ар башка болуп мааниси бир болгон, кээ бирлеринде маанилеринде анча-мынча маанилери маани жагынан мындай пикир келишпестиктер болгон жерлери бар. Бирок бул пикир келишпестик дагы бир жолу айталы, бизди бир фасыкка чыгара турган, адашкан агымга чыгара турган деңгээлдеги маселелерде эмес. Алар кимдер? Биздин параллелине Ахли Суннат ва Жамаат Ашарилер.
Мына ушул ашарилердин пикири боюнча, булардын көз карашы боюнча, тагдыр кескиндүү жана шартка байланган болуп, экиге бөлүнөт деп келет. А биз Матуридилерде андай бөлүнбөйт. Бизде ушул тагдыр бир нерсе. Бирок, дагы бир эскерте кетчү нерсе, жана эстете кетчү нерсе, жогоруда дагы айтканбыз бул теманы. Тагдыр, ошол тагдыр эки түрдүү болот да. Бири бар сизде эмнеңиз жок, такыр ыктыярыңыз жок. Бул сиздин боюңуз, узуңуз, туураңыз, канча ырыскы жейсиз, канча жейсиз, канча ичесиз, кайсыл жылы өлөсүз. Кайсыл жылы төрөлөсүз, мындай нерседе биздин эркибиз жок. Албетте, амалга болгон маселелерде, амал жагында биздин эмнебиз бар, ыктыярыбыз бар. Ушуну эстен чыгарбашыбыз керек. Валлаху аалам биссаваб ва илейхил маржу вал мааб. Кудай таала бизге эмне кылсын, туура түшүнүк берсин, ушул тагдыр тууралуу ишенимибизди Кудайым бекем кылсын.